Кара балтада 15 жаштагы өспүрүмдөр 45 жаштагы кишини комага түшкүчө сабашкан. Бул тууралуу Чүй облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Маалыматка ылайык 2 августта 21:30 чамасында самокат ижарага берген өспүрүм менен кардардын ортосунда чыр чыгып ал массалык мушташка айланган. Балдарды кафеде эс алып жаткан 45 жаштагы киши келип арачалаган, бирок ал катуу сабалып эсин жоготуп ооруканага жеткирилген. Милиция 15 жаштагы эки өспүрүмдү кармап, райондук сот бирөөсүн үй камагына чыгарса, экинчиси убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Баткен облусунун Кадамжай районундагы Майдан айыл аймагынын ичке суу кенинен алтын рудасын мыйзамсыз алып чыгууга тиешеси бар адамдар аныкталды. Тактап айтканда, жеке жарандар үстүздөгү жылдын апрелинен июль айынын аягына чейин өлкөнүн өзгөчө менчиги болуп саналган жер казнасына кол салып уруксаты берүүчү лицензиясы жок туруп, кол өнөрчүлүк ыкмасы менен иштетүү максатында алтын кендерин өзгөчө ири өлчөмдө жашыруун тартып алышкандыгы такталды. Тергөө иштеринин жүрүшүндө жалпысынан тереңдиги 2 метрден 5 метрге чейин, турасы 3 метр, узундугу 57 метр болгон алтын кене казылганы аныкталган. 2024 жылдын 29 июлунда Баткен райондук сотунун чечимине негизинде 4 жаран кармалып, 2 айга тергөө абагына киргизилди. Учурда УКМК тарабынан аталган кылмыш иштерине тиешеси бар башка адамдарды жана келтирилген зыянды аныктоо максатында ыкчам иликтөө иш-чаралары улантылууда. Президент Садыр Жапаров Борбор Азия мамлекет башчыларын 6-чы консультативдик жолугушуусуна жана Борбор Азия Япония саммитине катышуу үчүн 8 августта Астанага барат. Бул тууралуу президенттик администрациянын тышкы саясат бөлүмүнүн башчысы Муратбек Азымбакиев билдирди. Сапардын алкагында Жапаров Япониянын премьер-министри Фумио Кисида менен сүйлөшүүлөрдү өткөрөт. Жолугушуунун жүрүшүндө эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелери талкууланары айтылды. Ошондой эле ал Садыр Жапаровдун саммиттин алкагында өткөрүлө турган Борбордук Азия кошулган Япония бизнес-форумуна катышуусу күтүлүүдө. Кыргызстанда сүт продукциялары менен сүт кошулган товарлар эки башка текчеге коюлуп сатыла баштайт. Тиешелүү токтом долбоорун айыл чарба министрлиги коомдук талкууга чыгарды. Ага ылайык, соода түйүндөрү сүт жана курамында сүтү бар азыктарды эки башка текчеге коюуга милдеттендирилет. Сүт азыктары жана сүт кошулган азыктар калктын тамактануу рационунун маанилүү бөлүгүн түзөт. Андыктан мындай чара товардын курамы боюнча элдин маалымдуулугун жогорулатуу, керектөөчүлөрдүн жана ата мекендик өндүрүүчүлөрдүн укугун коргоо үчүн зарыл деп айтылат маалыматта. Сүт өндүрүүчүлөр ассоциациясы токтом долбоору элдин табигый сүт азыктарын консервант жана трансмайлар кошулган продукциядан айырмалай билүүсүн шарттай турганын айткан. Мисалга, Кыргызстандан сүт сатып алган Россияда эки текчи эрежеси 2009 жылдан бери иштейт. Мураталы Курункеев атындагы Кыргыз мамлекеттик музыкалык окуу жайына улуттук макам ыйгарылды. Тийиштүү жарылка президент Садыр Жапаров кол койду. Мындай токтом маданият жана искусство жаатындагы орто кесиптик билим берүүнү өркүндөтүүгө жана музыкалык искусствону өнүктүрүүгө кошкон улуттуу салым үчүн кабыл алынганы айтылды. Ага ылайык, окуу жай мындан ары Мураталы Курункеев атындагы Кыргыз улуттук музыкалык окуу жайы деп аталат. Көл облусундагы Рухордо комплексин кече сел каптады. Натыйжада комплексти баткак басып калган жерине барган өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажикеев каналдын жээктерин бекемдөөнү тапшырды. Бүгүн эртең комплекс тазаланып, конокторду кабыл албай турганы кошумчаланды. Буга чейин синоптиктер Ысык Көл жана Нарындын тоолуу аймактарында сел кооптуулугу сакталарын эскертип, тоо таштай эс албай турууга чакырган. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 7-8 август күндөрү күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу өлкөдөгү бир катар унаа жолдорго сел суулары жүрүп таш кулашы мүмкүн экенин билдирди. Буга чейин министрлик 7 августта туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу Ысык Көл жана Нарын облустарынын тоолу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн экенин эскерткен. Дарыяларда суунун деңгээли көтөрүлүшү күтүлөт. Бийик тоолордо жүрүш жасоо жана саякаттоо, капчыгайларда дарыя жээктеринде эс алынуу башка күндөргө жылдыруу сунушталат. Ак жол Махмутов менен Үзүр Жусупбеков Париждеги Олимпиада оюндарында коло байги үчүн күч сынашат. Махмутов грек-рим күрөшү боюнча 77 кг салмакта колумбиялык Алексис Мунозду 9-0 эсеби менен жеңди. Катарлаш эле өткөн беттеште 97 кг салмак менен күрөшүп жаткан Үзүр Жусупбеков акшылык Жозеф Патрик Раунду 9-4 эсеби менен утту. Эми Ак жол Махмутов коло байги үчүн азербайжандык Санан Сулеймановго туш келсе, Үзүр Жусупбеков Египеттин спортчусу Мохаммед Габр менен күч сынашат. Кол үчүн беттештер бүгүн 23:30 башталат.
Бүгүн 7 август күнү Париждеги Олимпиада оюндарынын алкагында кыргызстандык балбан Амантур Исмаилов грек-рим күрөшү боюнча 67 килограмм салмак категориясында алгачкы беттешин өткөрдү. Ал грузиялык 28 жаштагы Рамаз Зоице менен күч сынашты. Ал мөөнөтүнөн мурда атандашын 12-1 эсебинде утту. Исмаилов муну менен чейрек финалга чыкты. Амантур Исмаилов Азия оюндарынын коло байгесинин ээси. 2022 жылдагы дүйнө чемпионатынын коло байге ээси. Бүгүн министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош облусу боюнча башкармалыгынын башчысы Эрлан Мусаев жана башка бийлик өкүлдөрү Нукат районунун эли менен жолугушту. Анда жергиликтүү жашоочулар сел катталган аймактардагы тазалоо иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигине ыраазычылык билдирип, Нукат районундагы сел сайларынын нугум буруу боюнча жана дамба куруу боюнча сунуштар айтылды. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев өзгөчө кырдаалдар министрлигине Нукат районунда сел каналдарын нугум буруу үчүн капиталдык курулуш боюнча долбоор түзүү боюнча тапшырмасын койду. Биз анчамынча байкап атабыз, айыл өкмөт тура туруп алып эле андан кийин эл бүгүт деп атат, бул сөздү айт деп атышат да. Андай болбойт. Эгерде ушул сиздердин айыл өкмөттүн деңгээлинде арыңар тазаланбаса, сиздер тазалайсыңар. Эгерде сиздердин көчөдөгү тазалык жок болсо, сиздер тазалайсыңар аны. Биз бул жерде Бишкектен келип алып тазалап беребиз сиздерге. Ушунча айыл өкмөттө сиздер да жакшылап угуп, ар бир маселени мындай телефонду наркы чепке алып, ар бир маселени угуп, эгер сиздердин деңгээлде маселе бар болсо, ошол сиздер өзүңөр жооп бересиңер ушуга.